Жаңы күн, жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар, жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар, жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар, жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн. Сиз күткөн коноктор, жаңы күн. Түрдүү викториналар, жаңы күн. Бул жаңы кадамдар. Саламатсыздарбы дейли дагы бир жолу. Жаңы күндү угуп жатасыздар. Жылдызбек үнүн чыгарып койчу боп этип. Боп. Боп. Амансыздар бардыктуу кадырдуу радио угармандар. Албетте бүгүн жайыздагыдай өзүнчө бир жакшы маанай болуп атат. Сыртка чыксаңыздар бизге синоптиктер плюс 8 даража жылуулукту убада кылышты. Калперизаттын кесети ал. Анткени калперизат келди биздин эфирге. Борбор калабыздын мэриясынын кызматкери Калперизат Айдарбекова биздин бүгүн студиябызда жаңы жылда сиз менен көрүшүп жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен да абдан кубанычтамын. Өзүм окуган жерим мурда ушул жерден бүтүп кеткем. Азыркы учурда Бишкек шаарынын мэриясында басма сөз кызматкери болуп иштеп келатам. Ошо жаңы жылда сиздерди көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Көптөн бери көрө эле келем, сиздерди сагынып да калыптырмын. Биз ошо кээде кабарларды берип атканда Бишкек калаасынын мэриясынын басма сөз кызматынан Калперизат Айдарбекова билдиргендей деп окуп калганда о биздин кызыбыз деп сыймыктанып калабыз. Эмне жаңылык, эмне кылып атасыздар жыл жаңыргандан бери дегендей. Акыркы учурдагы момундай бир оош кыйыштуу эме оош кыйыш дейли жанагындай жаңылоо деп койчу, модернизациялоонун бир чыкпай калган майнабы сиздерге да таасирин тийгизип атабы жокпу? Өтө саясатташсап эле коелучу. Жаңы жылдан баштап биздин негизи эле пресс службанын жумушу өтө эле кызыктуу, анан өтө жооптуу да. Ар бир кетип аткан маалыматка, ар бир берип аткан сөзүбүз үчүн, ар бир нерсе үчүн жооп беребиз да. Ал эми жаңы жылдан баштап бизде негизи тыным жок. Тыным жок. Шаарда болуп жаткан окуяларды, шаардагы биздин ар бир мэриянын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн, шаардык кызматтардын ар биринин аткарган иштерин чагылдырып, коомчулукка жеткирип, коомчулуктун пикирин кайра ошол баягы өздөрүнүн сындарын туура кабыл алып, ошол сындарына жооп берип көптөгөн жумуштарды кылып келип жатабыз. Ал эми азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, бир аз өткөн жумадан баштап кичине шаарыбызда кичине көйгөйлөр болду. Ошол көйгөйлөргө карата биз пресс служба жагынан дагы көптөгөн жумуштарды кылдык. Пресс служба эле эмес, а вот Бишкек шаарынын мэриясы тарабындагычы приюттарды, кабыл алуучу пункттарды, ошондой эле жылынуу үчүн атайын чатырларды орнотуп, ошо шаар тургундарына ыңгайлуулуктарды түзүп атабыз. Ошол анан жаңы жылдан баштап негизи баягы биздин жумуш күнүм болгондуктан баягы эстей да албай калам да кээдечи. Эмне жумушта дейлим, текучка менен алек болуп, андан тышкары баягы биздин жумуш эме да, журналисттер менен иштөө да. Журналисттердин запросторуна, кайрылууларына ар бирине баягы жооп берип, интервьюларды уюштуруп, андан тышкары болсо тиги шаар тургундарды чалат, алардын суроолоруна жоопторду даярдап, керектүү тийиштүү кызматтарга жөнөтүп, ошо ушу менен алек болуп жүрөбүз. Сиз айтып өттүңүз ушул жанагы кабыл алуу пункттарды жарыя эметтик деп, анан ошол эле учурда могу көчөдө үй жок, алар чын да үй жайсыз дагы бар. Анан жаңы эле жаңылыктарды окуп атканда Айнагүл же дагы коркунучтуу цифраларды айтып өттү. Ушулар тууралуу айтып өтсөңүз, азыркы учурда кыш келгенде, суук болгондо ошолордун көйгөйлөрү, же болбосо жанакы жолбун иттер тууралуу кандай иштер болуп атат, ушулар тууралуу кыскача айта кетсеңиз. Суук түшкөндөн баштап могу өткөн жумаларда баягы ТЭЦте кичине көйгөйлөр болду. Ошого байланыштуу биз баягы шаар тургундары үшүп калбоосу үчүн атайын кабыл алуучу пункттарды иштедик. Бул кабыл алуучу пункттар Бишкек шаарында баягы 4 райондо ар биринде 2-3 жалпысынан 10 ашык приют ачылды да. Ал жакта ысык тамагы менен, түнөөчү жайы менен, баягы жылуулугу менен баардык шарттар менен камсыздалган. Андан тышкары болсо баягы үй жайсыз адамдарды дагы кабыл алабыз. Аларга болсо медициналык текшерүүлөр көрсөтүлөт, медициналык жардамдар дагы каралып турган. Андан тышкары 20 ашык чатыр орноттук. Бул баягы шаар тургундары жолдо кетип бара жатканда үшүп калса кирип жылынып, анан чай ичип алса болот да. Ал эми жолбун иттер боюнча биз тазалык муниципалдык ишканасы иштейт. Алар да баягы жолбун иттерди атуу эмес, а жолбун иттерди кармоо иштерин жүргүзүшөт да.
Аларда да алардын жумушу дагы аябай оор, эми ушундай суукта, ушундай абалда баягы иттерди да кармоо иштери атат. Негизи жүргүзүлүп кетет бул иштерчи. Ошо. Ушулар тууралуу дагы кызыктуу нерселерди уюштурганга киши жиберет окшойсуң ага бирзат. Жибериңиздер, жибериңиздер. Жакшы теманын башына айтып өттү окшойт. Эми мындай жаз келгенден кийин таза дагы мындай улам бизге мезгилдер келгенден кийин көйгөйлөр келе алышат эмес, мисалы үчүн кышында кар бүтпөй турсак кар жаап салып жолдор тайгалак болот дегендей, ал кезде ал бирзат кандайсың, эмне кылып атасың дейбиз. Эми жаз келдит, жаз менен кандай көйгөйлөр болушу мүмкүн? Ошолорго кандайларга даярданып жатасыздар? Негизи тек эле бир мындай кичине бир тыным боло турган учурларыңыздар болобу? Каникулбу? Негизи бизде Бишкек мэриясында аткарыучу пландардын баарын аткарып ох дей турган, же болбосо жайда да өзүнчө маселе чыгып, күздө да өзүнчө маселе чыгып ушинтип уланып кете берет. Жок жок, бизде эс алуу учур жок, чынын айтыш керек да. Ар бир мезгилдин өзүнүн көйгөйү бар да. Ар бир мезгил, мисалы жазга кандай даярдам атасыздар? Кышты эптеп узатканга аз калды, узатай астап калдык, 27 күн калды. Жазга болсо күн жылуу менен буюрса биздин жолдор башталат, жолоңдоо иштери башталат, курулуш иштери башталат, кардын астында жаткан көчөттөрдү отургузуу иштери башталат. Гүлдөрдү баягы былтыр билесиздер да, шаар ушундай гүлгө бөлөндү эле. Ошондой эле баягы эле иштерибиз да, жаздын өзүнүн иштери менен. Быйыл кандай болуп өзгөрөт? Мисалы үчүн жаңы жылда былтырга келгенде канчаны кандай балат орнотуп тургандыгын, кандай козголуп тургандыгын жакшы кичине айтып бергенсиң, ал эми азыр жазда канча тюльпан отургузуу сыр болуп турсун? Эми мындай кичине жок, сыр болуп турсун анын. Кандай түстөгү тюльпандарды? Жашыл түстөгү сыр. Жапжашыл. Жашыл да. Анан баягы айтып атпайсызбы, атайын мен өтүп келе жатып көрүп калдым да бир жерден, анан таң калып койдум да, бул эмне алекет, ким тиккен, эмне кызмат сунуштайт деп. Анан келинчегим болсо, бул баягы багар көрөрү жок адамдар келет турбайбы, басчы басчы деп мен башпагайын деп ойлодум да, мындайчы эмне экенин бир көрөйүн деп. Чатырларга басчы басчы деп эле алып кетип калды да, киргизбейчи. Анан анысы карагандай ал жака баягы кайрылуулар канчалык көп болду, чындап эле баягы шаар тургундары тартынбай үшүп кеткенин билдирип кирип, сиздер сунуп аткан кызматтан пайдаланып ысык чай ичип жылынып алып кайра кетишкен учурлар болду, көп, канчалык көп катталды. Бул боюнча кече күнкү маалыматка караганда, акыркы маалымат боюнча чатырларга 6000 ашык адам уже кайрылды. Бул биздин эле шаар тургундары да, баягы жолдо кетип баратып чай ичкен ысып, анан бир эле чай менен эмес, кээ бир биздин баягы спонсор демөөрчү катары ресторан кафелер дагы өздөрүн баягы тамак аштарын алып келип, айрым чатырларда баягы ысык тамактанып да берилди да, ысык тамактанып да болду. 6000 ашык киши, 6000 ашык, бул кече күнкү маалыматка караганда. Андан бери да көбөйдү дагы. Азыркы тапта азыр кызматын көрсөтүп атабы же жыйнаштырдыңыздарбы? Жок, биз суук бүткөнгө чейин бул кызматты көрсөтүлө берет да. Мага болсо улана берет экен. Бирок баягы жөн эле кирип бир көрөйүнчү, чай ичип алайынчы деген бир кызыгуу менен киргендер бар болуп калса, аларды баягы айырмалай аласыздарбы? Муктаж болуп жок, жок, мындай суук учурда баарын эле кабыл алабыз. Баарын бирдей катар кабылат. Демек мындай эмнесинен байкаса болот, эмне деген жазуу бар? Мэриянын мындай мындай деген жазуусу болобу же мэриянын жылынуу пункттары деп жазылып турат э сырттарында. Аябай катуу үшүп кетсеңиздер, студенттер, өзгөчө студенттер кирип жылынып алсаңыздар болот экен. Жакшы бир кызмат болду окшойт. Эми суук кеткиче деп калдыңыз, эми ушу февралдын аягына чейин болобу, кандай болот? Азыркы баягы аба ырайына карайбыз дагы алдыда. Мындай минус канчага чейин болсо, мисалы үчүн ушинтип айтып болчу. Биз суук кеткиче деп эле берип атабыз азыркы учурдачы. Балким кийинки жумада катуу болуп калышы мүмкүн дегендейчи. Ооба. Күнгө да ишенип болбой калбадыбы? Февралдын жарымынан дагы бир ирет кайталанат дегендей бир маалыматтар бар. Ошол маалыматтан улам балким азырынча албай туруп турганы дагы жакшы. Кызык, мен мындай суроосу бергим келди атта, балким бул сиздин компетенцияңызда эмес, бирок кийинчерээк деле бизге жообун жиберип койсоңуздар болот. Жанакы ошол жылуулук бербей атканда кээ бир үйлөрдө паролор жарылды, ушундай көйгөйлөр бар деп сүрөттөр менен чыгып атты эле, ошол канчалык деңгээлде чындык жана кандай жардам берилет? Эгерде эмете турган болсо, ремонт жагынан кандай жардам көргөзүлүшү мүмкүн? Мэрия тарабынан болсо, биз кече күнү тактадык, биздин мэриянын алдындагы социалдык мекемелерде, объектлерде жарылуулар болгон жок. Ал эми жарылуулар баягы үйлөрдө балким эмелерде болушу мүмкүн, алар толук такталып бүтө элек. Бул нерсе баягы ТЭЦ дагы, Бишкек теплосеть дагы энергохолдингдин алдында болгондуктан кийин, азыр биз толук иштер баягы текшерүү иштери бүткөндөн кийин анан каралышы мүмкүн да. Мен бул нерсеге азыр толук мындай кылып жооп берет деп эми жооп бере албайм. Так маалыматты азыр бере албайсыз, бирок байланышта болобуз.
Ого. Бөлімдер көп емес өзгөчө мэриянын ичинде. Ошол бөлімдер кандай иштерди жүргүзүп жатат, ошол жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз, баягы учкай болсо да. Биздин мэриянын алдында 50-дөн ашык түзүмдүк бөлүмдөр бар. Андан тышкары муниципалдык кызматтар бар. Бизде ошол өзгөчө муниципалдык кызматы. Бул муниципалдык кызматтар тазалык. Көрктөндүрүү тазалык боюнча анан билим берүү жааты көбүрөөк иликтен эме кызыктырса керек бизде. Тазалык ишканасы, жашылдандыруу курулуш ишканалары алар эми күнүмдүк өз жумуштарын аткарып келе жататбы? Шаардын тазалыгы, көрктөндүрүү, жашылдандыруу дегендей. Ал эми билим берүү болсо, бүгүн суукка карата азыркы учурда февралдын 5-ине чейин узартылды. Каникулдар 5-ине чейин узартылды. Бул мектептерде эле эмес, бала бакчаларда дагы узартылды. Буюрса 5-инен баштап күн жылып калса, анан балдарыбыз мектепке келе баштайт. Билим берүү жаатында болсо мектептерибизде көптөгөн иштер аткарылып жатат. Негизи балдарды баягы өнүктүрүү, билим сапатын жогорулатуу боюнчачы. Анан бул маселе боюнча мен силерге тереңирээк жооп бере турган адисти жиберейин. Өз багытын жакшы билген. Сиздер дагы эгерде кандайдыр бир кызыктуу суроолоруңуздар бар болсо 705-00-1029 сандарына WhatsApp'тан билдирүү же болбосо SMS суроо узатсаңыздар болот. Урматтуу кадырлуу радио угармандар, бизде бүгүн конокто Бишкек мэриясынын баспасөз кызматынын башчысы Калперзат Айдарбекова бар. Мына ушундай урматтуу угармандарыбыз, жана ушул суроолорго айта кеткендечи, мисалы үчүн жана бала бакча лар тууралуу суроо келгенде мындай болуп атат да. Азыркы учурда сиздер бала бакчалар жана мектептер каникулга таратылды дебедиби? Бирок ошол эле учурда үйлөр суук болсо, алар үчүн кандайдыр бир жана мисалы үчүн чоң кишилер үчүн чатырлар каралыптыр көчөдө жүргөндө үшүсө деп. Ал эми кичинекей балдар үчүн ушундай бир иш чаралар каралды беле? Азыркы учурда баягы жылуулук келе баштады. Жылуулук келе баштады да азыркы учурда. Үйгө именно үйгө каралгандыгын мен маалыматым жок бул боюнчачы. Анан ушу 2 жылдан бери мисалы үчүн өткөн жылы самолет учак түштү эле, андан кийин быйыкы жылы мындай болду. Ошол учурда мындай өзүбүз карап көрүптүрүп, биз ушул жагыбыздан даяр эмес экенбиз, бул жагында кандайдыр бир иштерди кылыш керек экен деп ойлонуп калып атабыз. Анан ошо сиздер дагы мэрия дагы карап көрүп, кайсыл жерден мисалы үчүн оңдолуш керек да, бул убакыт заман өзгөргөн сайын талаптар да өзгөрүп атпайбы? Ошондо кандай иштер киргизилиши керек экен деген, же болбосо кандайдыр бир жаңы бир нерсе кызматтар ачылдыбы? Ушулар тууралуу маалыматыңыз барбы? Бизде болсо Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан негизи социалдык жактан, баардык жактан жардамдар көрсөтүлүп келет. Ал эми биз эми баягы кырсык деген каш кабактын ортосунда биз именно кырсыкка деп даярданбайт экенбиз негизи. Туура айтасыз. Кырсыкка деп мындай каражат да каралбайт. Ошон үчүн баягы учурунда гана да жардам көрсөтүлүп калып жатат да. Ал эми жанагындай бузук мекемелер же болбосо кандайдыр бир иштер болсо, жылдын баягы башында бул нерселер каралып, ошого бюджетке киргизилип, канча каражат кетет экени, анан бюджет бекитилгенден кийин ал иштер оңдоо иштери башталат, бул сөзсүз да. Ал үчүн баягы биздин райондук администрациялар өздөрү ошо жылдык планына киргизишет, анан ошонун негизинде аткарышат да. Ал эми өзүңүз мындай жаран катары эмне деп ойлондуңуз? Кайсыл жерлерибизде мындай субъективдүү көз карашыңызды мындай кайсыл жерлерди аксайт экенбиз, эмне кылышыбыз керек экен деп ойлонуп көрдүңүз? Ой, көп андай нерселер. Азыр чынын айтсам оюма да келген жок, чын эле көп да. Азыр ыйлап салам дебейсиз. Ыйлап салам азыр. Мен бир нерсени айта кетейин. Вот биз баягы мэриянын пресс службасынын астына көптөгөн баягы ар бир бөлүмдөрдүн социалдык тармактарда баракчаларын ачканбыз да. Анан көйгөйлөрдү, шаардагы көйгөйлөрдү ошол жака баягы шаар тургундары жиберип, анан жоопторун алса болот да. Мисалы ошол эле жана айтып атпайсызбы, бузулган нерселер боюнча, балким оңдоого талап кылган нерселер боюнча кайсы мекемеге тиешелүү болсо, ошол мекеменин социалдык тармакта баракчасына же болбосо 185 кызматына биздин ыкчам чараларды көрүү. 185 18-40 номерлерине да жиберишсе болот. Анан бир ушу келип жаткан билдирүүлөр да бар болчу, WhatsApp менен да жөнөтсөңүздөр болот деп, ошол номерлерин айта аласызбы? Эсимде жок азыр. Бирок ошол 185 кызматына чалса эле ошол номерлер да берилет да. 185 кызматынын номерлери, WhatsApp номерлери. Андан тышкары биздин ар бир акимияттарда акимдердин орун басарларынын номерлери дагы биз жарыя кылабыз дайыма. Аларга дагы баягы көйгөйлөрдү жиберип, өздөрүнө жоопторду алса болот да. Бүгүнкү күндө биздин социалдык тармактарда өзгөчө Facebook баракчасында биздин баракчалар өтө эле баягы мэриянын баракчасы бар. Ыкчам кабыл алат баардык нерсени.
Мисалы айтсак, биздин Астыстагы тазалык ишканасындагы ар бир баягы таштанып жаткан жердеги сүрөтүн менен жиберсе, ошол эле учурда биздин кызматкерлер барып ал жакты тазалап, кайра сүрөткө тартып, мынакей биз тазаладык деп алдына кайра көрсөтөт да. Негизи ар бир кайрылууга биз үчүн кайрылуулар келгени жакшы, анткени басым болбосо биздин өнүгүбүз да болбойт эмеспи? Демек тиги массалык маалымат каражаты сиздердин басма сөз кызматыңыздар эл менен социалдык тармакта тыгыз байланыштасыздар э? Социалдык тармакта гана эле эмес, баардык номерлер аркылуу дагы тыгыз байланыштасыз. Жок, мисалы азыр адамдар аябай интернетке жакын эмеспизби, доспуз да. Анан социалдык тармакты өзгөчө колдонобуз. Мисалы телефон таап чалып отурбай, инстаграмдан таап алып, инстаграмдын мисалы үчүн бир маалымат жиберчү бурчунан сизге маалымат жиберип жиберсе, же болбосо бир айталы ватсап номериңиздер аркылуу дегендей, ошолорду колдонуп сиздерге кайрылгандар барбы дегеним да? Кайрылгандар өтө көп. Көп э? Өтө көп. Акыркы бир жуманын ичинде өзгөчө 28 29 ишемби жекшемби күндөргө карата 185 кызматына 2000 ашык эме келген да кайрылуу. Ал ошол эле баягы жылуулук берүү, ошол эле светтердин өчкөнү, жарыктын өчкөнү, ошол эле баягы көйгөйлөр дегендейчи. Анан бизде жумасына 185 кызматына дагы бир 1000 ашык кайрылуу келип түшөт. Андан тышкары баягы акимдердин орун басарларына дагы кайрылуулар келип түшөт. Андан тышкары бизге дагы баягы социалдык баракчаларыбызга дагы көптөгөн кайрылуулар келип түшөт. Бирок биз ошол кайрылууларды жөн эле баягы карап коюп таштап койбостон, ар бир кайрылууга жоопторду даярдап беребиз. Беришиңиздер шарт да э? Анткени кызмат ошондой да. Туура айтасыз. Жана сиздер менен биргеликте урматтуу угармандарыбыз, азыркы учурда биздин студиябыздын мейманы Борбор калабыздын мэриясынын басма сөз башчысы турбайсызбы? Мен азыр таанышып атам, Жылдызбек айтпаса мен отура бермекмин, кап перизат деп коюп касиеттүү киши менен сүйлөшүп аткан турбайсызбы? Анан ушул шаарды өнүктүрүүдө кандай иштер каралып жатат? Мисалы үчүн мен ушуну сизден билбейм, азыр маалыматыңыз барбы же жокпу, могу биздин аркабыздагы эски аэропорттун имараты талкаланат деген имиштер бар. Бул канчалык деңгээлде чын? Жана бул эгерде сиз билбесеңиз кимден суралсак болот? Бул боюнча маалыматты биздин Бишкек башкы архитектура жооп берет, андан тышкары мамлекеттик курулуш агенттиги жооп берет да. Мынакей ошо жашыл жактан эки инсан чакырып алып анан буюрса сурай берет экенбиз, кандай эмне талкалайсыңбы, талкалайсыңбы, түштүк магистрали немеге чейин, Беловодскийге чейин, Аксууга чейин чоюлат дейт, чоесуңарбы жокпу деп сурайбыз алардан. Өткөндө келгенде ушуну суроо алыптырмын да. Негизи Бишкек шаарында баягы 4 район бар: Ленинск, Октябрьский, Свердловский, анан 1 май райондоручу. Анан мисалы шаардын четиндеги райондор да бар да, Аламидин району, ар жак эмелер. Анан көп учурда бизден баягы биз 4 эле район десе, а эмне жактарды карабайсыңар деген да көп суроолор көп түшөт да. Эмне үчүн только силер ортодон эле карап калгансыңар? Ну эми баягы жайгашкан жагы биздики ошондой болуп калган. Кызмат ошондой бөлүнгөн. Баягы Бишкек калаасына тиешелүү болсо ошол жакты карайт дегендей. Анан жанагы белгилүү журналист агаларыбыздын бири, өзүңүздүн кесибиңизге тиешелүү кылып айтып атам да, Агым деген илгерки бир гезитте иштеп атып мынтип бир жазганы бар эле, күндө жазсам күндө жок, ох күндө гезит жеп коет депчи. Анысы карагандай ишиңиздердин азыр ишиңиздин баягы күнүгө элге таратып берип туруу, жеткирүү ошол жагы кандай болуп атат да? Мисалы үчүнчү баягы байланыш журналисттерге, мисалы үчүн маалыматты баягы жеке эле жөнөкөй адамдар эмес, баардыгы тең баягы кандай десем окуп жазып билген түшүнгөн сиздерден ушунчалык бир маалыматка суусап турган ар бир баягы массалык маалымат каражаттары сиздерге бул боюнча маалымат, бул боюнча маалымат, ошого жетиштирүү процесси кандай болуп атат, канча кызматкер эмгектенет сиздин кол алдыңызда дегендей? Биздин пресс службада, басма сөз кызматында жалпысынан 5 адам эмгектенебиз. Негизи биздин күнүбүз мындай башталат да, эртең менен келгенде эле сайттардын баардыгын карайбыз да, ар бирине сары эсеп салып анализдеп кандай маалымат чыкты, мэриянын баягы ишмердүүлүгүнө балким терс маалымат чыккандар, оң маалымат чыккандар, жакшы маалымат чыккандар деп баарын карап чыгабыз. Андан тышкары болсо гезиттердин баардыгын окуйбуз, ким кандай маалымат берип атат деп. Анан тышкары биз ошолорду окубасак кандай коомдо эмне көйгөй экенин билбей калабыз да, ошолордун баарын карап чыгабыз. Андан тышкары бизге ушунчалык көп журналисттерден суроолор келип түшөт, интервьюларды уюштуруп берүү, эфирге чакыруу, комментарий түзүп берүү, радиолордон, ошол эле телеканалдардан. Анан бүгүнкү күндө массалык маалымат каражаттары аябай өнүккөн да, өнүктү. Анткени түрү да көп, түрү дагы көп. Телеканалдар мурда мисалы 5-6 эле каналга жооп бере турган болсок, азыр 10 ашык каналдар бар. 52 канал бар.
Азыр санариттик платформада 52 канал бар башка. Анан сайттар дагы өзгөчө көп бизде. Анан ар бир журналисттин суроосун биз жооп бере албайбыз деп аркы түртпөйбүз. Ар бир келген кайрылууга сөзсүз түрдө жооп беребиз. Эгер ошол суроолору биздин мемлекет тиешелүү болсочу. Анан көбүнчө суроолор бизде эми баягы мезгилге жараша болот да. Мисалы жаз келди, жаз келери менен баягы жашылдандыруу курулуштарын уюштуруп бергиле, тазалыктан уюштуруп бергиле, же болбосо баягы жолдорду куруу боюнча капиталдык курулуш башкармалыгы деген суроолор болот. Ар бир мезгилге жараша жооп беребиз. Анан жумушубуз башында айтып кетпедимби, өтө кызыктуу депчи. Ар кандай журналисттер чалат да, кээдечи кээ бир баягы агрессивный журналисттер да болот. Алар чалып эле кыйкырып киргендер да болот да. Анан андай учурда биз дагы кыйкырып жооп бере албайбыз да. Анан аларды алдаганга да туура келет. Акырыныңыз аны мындай айтың дейи деп эптеп алдап акырындап баягы жай карап акырын жооп бергенге туура келет да. Анан кээ бир учурда болот, ушундай жумуш көп болуп анан ушундай эмете отурганда айрым журналисттер чалып кыйкырганда анан кичине эле туура эмес жооп берип койсоң социалдык тарактарда сүрөткө азыр эми граждандык журналистика аябай өнүгүп кеткен. Анан албетте журналист эмес кишилер деле журналист катары мисалы сиздер жөнүндө терс маалымат жазганга азыр мүмкүнчүлүгү бар. Аны болсо ушул жерде баланча деген инсан билдиргендей деп шилтеме кылып таба албай турган журналисттер ого күчөндүрүп салган учурлар болот албетте. Бирок маалымат берүү жагынан Борбор калабыздын мэриясы жакшы иштейт. Жакшы иштейт ооба. Мен айтыш керек. Биз оперативдүү ылдам-ылдам мыкчам-мыкчам беришет. Бул үчүн биз менен кызматташтык кылганыңыздар үчүн да сизге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Учурдан пайдаланып. Ооба. Жана экинчи саатка кирип бара жаткан чагыбыз экен. Саат башында белгилүү болгондой жаңылыктар, Айна Гүлмухаметованын аткаруусунда дүйнөлүк кабарлар. Азыр болсо ушул кабарлардан кийин анан маегибизди улантканга аракет кылалы, убактыңыз бар болсо. Ага чейин чай ичип турабыз. Ал эми урматтуу угармандарыбыз, биз жаңырган жаңы саатта жолугушабыз. Кабарлардан кийин биз менен бирге болуңуздар. Сагындырба сагын.